Улуу Ата Мекендик согуштун ардагерлеринин бири менин чоң атам Сүйүнов Шергазы. Ардагер чоң атам учурда 96 жашта. Ал 1944-жылы 19 жашында кандуу майданга жөнөп кеткен. Улуу Ата Мекендик согуш жеңиш менен аяктаар замат эле бардык жоокерлер дароо үйүнө жиберилген эмес. Шергазы чоң атам да миңдеген жоокерлердин катарында согуштан кийинки жылдары да аскердик милдетин 1950-жылга чейин уланткан. СССРдин чек араларында жана Москва шаарында туткунга түшкөн душмандарды кайтарууда, ошондой эле шаарды кайра түзөөдө кызмат өтөгөн. Шергазы чоң атам учурда айылдын кадырлуу аксакалы, тогуз баланын атасы, 62 небере, 70 чебере жана бир кыбыранын бактылуу чоң атасы, таятасы.